Менин суроом ушул, Алмазбек Темирбекович, сизге да. Суу боюнча, каналдар боюнча экөөбүз да байланышканбыз ушунга чейин, билесиз. Кара Суу району боюнча Катта Талдык деген чоң канал бар, лодковый канал. Ошону сиздер былтыр куруп баштагансыздар, бирок аягына чыккан жоксуздар. Бир жерине дамба салып, ошо менен бүтүрүп койдуңуздар. Сиздерге 10 миллион акча каралган, 6 миллион иштетилген, ошол боюнча бүтпөй калды. Ошол Ката Талдык каналынан Кара Суу районунун беш айыл өкмөтү дыйкандары пайдаланат да: Мады айыл өкмөтү, Шарк айыл өкмөтү, Нариман, Жоош, Катта Талдык айыл өкмөтү. Ошол канал эмне үчүн аягына чейин чыккан жок? Ошол боюнча так маалымат берип коесузбу? Эми бизде бизде кайрылганда бир эки сүрөттөрүн жиберип, бүтөт деп айттыңыз эле. Ошол 10 миллион акча каралган экен, 6 миллиондой, миллион сомго жакын жумуш болуптур, калганы аткарылбай калыптыр. Акчасы кайтарылып бергенине байланыштуу сиздер ошол жергиликтүү суу чарбалык жетекчисине сөгүш жарыялапсыздар, туурабы? Бизде Каталдык эмес, Катта Талдык эмес, бүт эле көп объекттер бар бизде, жанагы миллиард сом Мен сизге Кара Суу боюнча айтып атам. Ошо Кара Суу боюнча айтып атам. Ошол дагы жылына акча бөлүнүп турат. Бул быйыл дагы уланат, аягына чыкмайынча бул иш токтобойт. Мен суроома түшүнбөй калдыңыз окшойт. 10 миллион акча былтыр сиздер бөлүп бергенсиздер, ошонун 6 миллион аткарып, калганы аткарылбай калыптыр. Акча ашып калганына байланыштуу сиздер жергиликтүү жетекчиликке сөгүш жарыялапсыздар, туурабы? Эмне үчүн аткарылбай калды? Акча турса, эмне үчүн аткарылбайт? Эл, биздин элибиз, ошол беш айыл өкмөттүн эли 300 миңге жакын калк болот да. 300 миңге жакын биздин элибиз, Кара Суу районунун элибиз ушул күндө суусу жок отурат да. А сиздин берген отчетуңуз боюнча баардыгы бир жомоктогудай болуп калыптыр. Бизде жылдын аягында жана акча каражат бүт толугу менен өздөштүрүлдү болгон жана материал алдык. Жетишпеген жумуштарды биз азыр жасап атабыз. Быйыл вегетацияга чейин толугу менен бүтөт ал. Катта Талдык каналы быйыл бүтөбү толугу менен? Бүтөт, толугу менен бүтөт. Сөз бересизби? Ооба, сөз берем. Беш айыл өкмөтүнүн дыйкандары, кээ бир айыл өкмөттөр ошол суудан ичишет. Ооба. Жакшы билесиз. Жана ошондой эле жерлерин сугат, жерлерин сугарышат да. Толугу менен бүтүрөбүз. Эми былтыр, билесиз да, жаңы биринчи жолу бөлүнгөн, биздин райондордо абдан кыйналды. Анан бизде бүт эле хозспособко өткөнбүз, мурдагы жанагы подряд деген жок. Азыркы күнү өзүнүн күчү менен жасашат. Ошон үчүн кичине былтыр кыйналып, анан техника да эски да, азыр жаңы техника жаңы алып атабыз, ошон үчүн ошого карата. Рахмат. Кыргызстанда эң чоң район Кара Суу району. Нарын жана ошондой эле Талас областынын элине карата Кара Суу районунун эли көп да, билесиз. Ошол жерде баардыгы дыйканчылык менен алектенишет да, мал чарба, дыйканчылык көпчүлүгү. Анан ошол жерге сиздер ушул эң беш айыл өкмөттү камсыздай турган Катта Талдык каналына жылына 6 миллион сом бөлүп коюп, анан караганыңар туура эмес. Өзү бир жылда 1 миллиард алсаңар. Ар бир районго орточо 15-20 миллион бөлүп атпайбызбы? Ошондо 6 миллион бир объектке берип атабыз. 10 миллион бергенбиз, бөлүнгөн, ошонун 6 миллион. Сиз 1 миллиард бөлүндү деп жатасыз жылына, туурабы? 1 миллиардка жакын. 951 миллион бөлүндү. Ошондо бизде 40 район бар, жети дагы подведомственный организация бар, ошону ар бирине бөлүп берип атабыз, жетсин деп. 40 районго сиздин ар бирине 10 миллиондон бөлгөнүңүздө деле. Жок, бир районго 15 миллиондон 30 миллионго чейин бөлүнүп атат. 30 миллиондон болбойт, ондо жетпей калбайбы акчаңар? Мурда 1 миллиондон 3 миллионго чейин эле бөлүнчү, азыр ошондо. Мен сиздин сөзүңүздү алдым, дагы бир кайталап коюңуз. Ошо Ката Талдык айылы каналы быйыл бүткөрүлөт толугу менен, туурабы? Быйыл бүткөрүлөт.